Жалпы 1162 түп арчаларды жана бак дарактарды ушу көрктөндүрүү максатында алып бердик. Ошондой эле ушул ишембиликтерди жүргүзүп, ушуларды отургузуп жатабыз. Анан негизги максат ушул жанакы биздин Кыргызстаныбызды жана климаттын өзгөрүшүнө салым кошолу, ушул жашылдандырып көрктөндүрөлү деген максатта ушул иш чараларды аткарып атабыз. Анан Менин конушум «Таза конуш» аттуу ишембилик өткөрүп атабыз. Бул жерге тазалык ишканасы ушундай машиналарын жөнөтүп, жакшы бир эмени уюштуруп берди бизге. Азыр эми бизге «Аракет» долбоору көрктөндүрүү боюнча ушундай арчаларды алып келип берди. Жашоочулары азыр ушуну эгип, жарымын эгип коюшту.